4-5 жаштагы балдардын конфликттери же болбосо жертва деп коет психологиянын тили менен айтканда жабырлануучу же болбосо психологияда буллинг деп коет. Көпчүлүк балдар бир адамды жалгыздатып, зулум берип, шылдыңдап, коркутуп, уруп, ушундай мамилесин буллинг деп коет. Ушул жабырлануучу болуу же болбосо буллингге туш келүү 5 жаштан башталат. Так, эми ошол 3 жашка чейинки балдардын уруштарына биз такыр аралашпайбыз. Бардыгы табигый түрдө өтүш керек. Бардыгы балдар өзү жашап өтүш керек. Бул конфликттердин өтө пайдасы бар. Балдар ошол 4 жашка чейин конфликттер аркылуу конфликтке барбаганды, конфликтти чече билгенди, конфликттин туура эмес экендигин өзүн коргогонду жана өзүнүн инсандыгын мындай тааныганды үйрөнөт да. Мындайча айтканда, конфликт балдардын жашоосунда өтө маанилүү ролду ойнойт экен. Эми 4-5 жаштагы балдардын конфликтиси кандай? 4-5 жаштагы балдардын конфликтиси 3 жашка чейинки балдардын конфликтисине караганда булардыкы серьезный болот экен. Эгерде биз 4 жаштан 5 жашка чейинки балдардын мушташын көрүп жаткан болсок, ошол замат ажыратып, мындай эки жака бөлгөндү сөз унутпашыбыз керек да. Анткени 4-5 жаштагы балдар серьезный эле катуу, олуттуу түрдө катуу тиштеп, катуу уруп, экинчи балага мындайча айтканда оорутуу жаратат экен. Демек 4-5 жаштагы балдардын уруштары мындай чоң адамдар сыяктуу серьезный деңгээлге өтөт экен да. Булар өнүгүп чоңоюпчу катуу тиштейт, катуу урат, катуу шылдыңдайт, катуу бири бирине жаман аттарды коюп, жаман сөздөрдү сүйлөшөт экен. Демек, эгерде ошол 4-5 жаштагы балдардын конфликтисин көрсөк, ажыратабыз дагы, балабызды үйгө алып кирип, кадимкидей эле бакыртып, кыйкыртып, мындайча бакыртып, кыйкыртып, подушкаларды ургулатып, чапкылатып, кагаздарды берип жыртыртып, айырып жыртып, мындайча айтканда, өзүнүн ички негатив эмоцияларын чыгарууну үйрөтүшүбүз зарыл экен да. Эч качан балдарга адамды урганга болбойт, адамга адам кол көтөргөнгө болбойт деген нерсени мээсине коюшубуз зарыл. Анткени мисалы үчүн баланы бала урду, ал экинчиси жооп кайтарды, тигинчиси дагы урат, ушуну менен эч качан ушуну менен мушташ кайра күчөйт, жеңүүчү да болбойт. Эки жак тең ортодо бири бирине мындай оорутуу жаратып жабыркашат да. Андан көрө мушташпаганды, сөз менен сүйлөшкөндү, сөз менен бүтүргөндү 4-5 жаштан баштап эле акырындык менен түшүндүрө башташыбыз зарыл. Балага эч качан мушташпа деп айтабыз, мушташпа деп үйрөтөбүз, бирок жашоодо өзүн коргой турган учурлар келет. Жашоодо өзүнүн эже карындаштарынын намысын коргой турган учурлар келет. Ушул учурда бала мушташка барышы мүмкүн, барышка мажбур болот. Бирок эч качан сен биринчи кол көтөрбө. Эч качан сен биринчи кол көтөрбө. Конфликтти сөз менен чечкенди үйрөтүү керек деп баш жаштайынан айтабыз. Так, ата энелердин эң чоң катасы урдубу, сен да ур дебейбиз да. Урдубу, сен да ур. Анткени 4-5 жаштагы балдарга урса эмне карап турасың? Оозуң ачык, урбадыңбы сен дагы? Салбадыңбы, урбадыңбы, теппедиңби деп айткан ата энелер жашоодо өтө көп. Эми карап ойлоп көрсөңүз, 4-5 жаштагы бала ал али кичинекей. Ал урса уруп, тепсе теп, жооп кайтарганга ал ичтен, психологиялык жактан даяр эмес. Ушул нерсени бала мейли токмок жейт, бир жейт, 4-5 жолу жейт, балким айлап убакыт кетиши мүмкүн. Ошондой болуп атканда баланын мээсине акырындык менен өзүнө табигый түрдө мен өзүмдү коргошум керек, мен ответти беришим керек, мен урса жөн ыйлап турбашым керек деген нерсе баланын өзүнө табигый келгенде ал өзүн табигый коргогонду үйрөнөт. Эгерде чоң адамдар биз ошол 4-5 жаштагы балдарга урса урбадыңбы, эмне карап турасың деп урушкан учурубузда бала самооценкасы түшөт экен да. Мындайча айтканда, мен чындап өзүмдү коргой албайт экенмин. Апама жакпай жатам. Апам мени күнөөлөп жатат. Менин ошол бирөө мени урса, бирөө мени жабырлантса, менин ыйлап калганым туура эмес экен деген ойлорго келип калат. Ошондуктан
балага урса урдуңбу, урбайсыңбы деп айтканыбыз туура эмес. Өзүнүн ошол балага күчү жетпегендиги үчүн, алы жетпегендиги үчүн адан сайын бала кыйналат. Дагы ошол мушташ ситуацияга келгенде ошол жооп кайтарып, ответ берип урайын дейт, бирок духу жетпесе, ички эрки жетпесе, ура албай калса, өзүн ушунчалык андай жагымсыз, ыңгайсыз абалдарды балдарыбыз үчүн, балдардын жашоосунда жаратып алат экенбиз. Негизи ошол 5 жаштан баштап балдарда баягы кызыкчылыктары, каалоолору менен дал келген балдардын топтору пайда боло баштайт экен да, бала бакчада болобу, же болбосо көчөдө болобу, детсадда болобу. Эгерде биздин баланы 5 жаштагы, 4 жаштагы баланы көчөдөгү, бала бакчадагы балдар кошпой, четке кагып, өздөрү ойноп жаткан болсо, биз бир коштурабыз, менин баламды кошкула, эмне кошпой атасыңар деп, же болбосо кошуп ойногула деп кандай формада болсо дагы айтабыз. Ушул учурда биздин көзүбүзчө чоң адамдан коркуу менен тиги балдар биздин баланы кошуп ойногону менен биздин көзүбүз жокто, биз көрбөгөн учурда балабызды баары бир четтетип коет. Ошондон садиктен келген балабыз настроениясы жок, маанайы жок, келиши мүмкүн, апа мени детсадтагы балдар кошпой атат, мени менен ойнобой атат деп келиши мүмкүн. Эми бул учурда эмне кылабыз? Албетте, бул маселени, проблеманы баланын өзүнө чечтирүүнү үйрөтөт экенбиз. Тактап айтканда, балага сен балам, 5 жаштагы балага кадимкидей түшүндүрүп айтабыз. Сен балам, достор менен, балдар менен кошулуп бирге ойногуң келеби? Анда сен таарынбагын. Анда сен башкаларды таарынтпагын. Анда сен башкаларды капа кылбай ойногун. Сен кызыктуу ойногун. Сен мүмкүн болушунча ошол балдардын ичинде ортосунда болуп, балдарга аралашып, кызыктуу ойногонго аракет кылгын. Ошондо сени менен башка балдар дагы ойногусу келет. Эгерде сен башка балдарды капа кылсаң, оюнчугун тартып алсаң, урушсаң, же болбосо таарынып алсаң, ыйлап жибере бере турган болсоң, оюнчугуңду бербей кое турган болсоң, анда сени менен эч ким ойнобойт деп эле кадимкидей айтып түшүндүрүпгө үйрөтөт экенбиз да. Ушул 4-5 жаштагы балдарда бала бакчага баруу аркылуу, көчөдөгү балдар аркылуу булар жашоо тажрыйбаларын алышат. Биз чоң адамдар бир кандайдыр бир ишке кирген болсок, бизде начальниктер тарабынан, администрация жакпай калса, начальниктер иш кылса, башчыларыбыз жакпай калса, же коллектив жакпай калса, бизде тандоо бар, ал иштен чыгып кетебиз, иштебей коебуз, башка иштеге алмаштырабыз. Ал эми мындай мүмкүнчүлүк, мындай тандоо балдарда жок. Балдар кандайдыр бир бала бакчага ата энеси тандайт, бала туш келет. Кандайдыр бир мектепке ата энеси алып барат, бала туш келет. Ошол каалайбы, каалабайбы, жагабы, жакпайбы, ошол чөйрөдө балдар мамиле кылып, аралашып, конфликтке барбаганды, конфликтке барбай, конфликтти чече билгенди, өзүнүн намысын коргогонду, башкаларды капа кылбаганды, алсыздарды, кичинелерди тең келбегенди, аларды мисалы үчүн кол көтөрбөгөндү, алсыз балдарга, кичине балдарга кол көтөрбөгөндү, элдерди башкара билип, же өзү дагы ошол эле учурда баш ийип, мамиле кылып ойногонду үйрөнүшөт. Адамдын жашоосунда мамиле кылуу, адамдын жашоосунда баарлашуу, коммуникация, мамиле кылуу бул өтө маанилүү болгондуктан, адамдар биз социалдык топ, адамдар менен адамдар экенибиз болуп жашагандыгыбыздан, балдарды ушул мамилелешүүгө, конфликтке барбай, конфликтти чече билүүгө үйрөтүүбүз өтө маанилүү экен. Ошол себептүү дагы бала бакчанын, же болбосо көчөдөгү балдар менен балдарыбыздын ойногону өтө маанилүү. Дагы бир нерсени айта кетейин, 4-5 жаштагы балдардын конфликттери серьезный, көрсөк ажыратабыз, ортого түшөбүз, бирок эч качан балдар үчүн чоң адамдар менен урушпаганга аракет кылабыз. Балдарга ошол конфликттен чыга билгенди, буллингге кабылып кошпой койсо, өзүн коргоп, мамиле кылып коштурганды айтып үйрөтүшүбүз
зарыл. Так, бул жагын өзүмчө сактап коеюн.